Көрүшүңүз барбы? Жок болушун айтыңызчы. Мына бул. Жок болсо эмне кылас? Жүрчүңүз, камераңды өчүрүп кой, жүр сүйлөшөйлү өзүнчө. Жө силер эмне текшерип атасыңар анда? Мен ачык эле айтам негизи, бул таласта бүттү келе эми. Акча, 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 акча. Адам башка нерсе жок. А, бул кекпи? Жок, жаш бер. Бул жерге түшкөндөгү эмес да. Мынакей урматтуу Саламат сактоо министрлиги көрүп атасыңарбы? Таластагы жагдайды. Мол апа, мол мыйзамсыз. Сизден азыр жөн эле акча алып койду. Төрөткө чейинки, төрөттөн кийинки телөөлөрдүн баары акысыз. Акча алынбайбы сиздин роддомдон? Роддомдонбу? Эми акча алынбайт. Биз бир баланы жок дегенде 8 миң сомдон кем эмес акча беребиз да. Жакшы көрөдү, врачтар жакшы карады. Алган жок. Такыр албайт акча. Жок. Мына эсептеп алыңыз 1049 сом канча экен? Мындай жагдайлар кайталанбаш керекпи эми мындай? Жок, врачтар жамандай деле уруп кетет. Сизге окшогон ападан 1200 сом алып атат мыйзамсыз. Неге нерейсиз буга? Мен балам карай кой койду. Мен азыр келдим эле Москвадан, азыр келдим эле. Мен кабыл. Ооба, мен азыр келдим балам. Кимиси карап эле кимин эле? Кара бур адам. Кара бур адам эмне кара бур болбой деп кана кимин кара болбой деп кара бур врачтары. Сунуштаймын деп атамын. Сунушуңуздун кереги жок. Сиз эмне чара көрөсүз деп атасыз? Мен сунуштаймын. Бир тараптуу. Кайсы бир тараптуу? Акча алганыңар факт болуп атабы? Элдин чөнтөгүнө кол салып атканыңар факт болуп атабы? Жок, ошону мыйзамда көрсөтүлгөн нерсени кылып атканыңар факт болуп атабы? Туура эмес адамдардан келип отуруп талап кыла бересиңер. Жанагы алган акчаңызды кайта берип коюңуз эже бекен. Бул жак күтсүн эми мына. Ичинде вообще албайт, биздики бар бекер экен деп. Бекер кылды, бизден бир сом алган жок дешти. Негизи ошентип айтып, бирок жана неме кылат го? Кесирип алышат го? Ошого деле алышат экен. Баарыбыз эле беребиз ачык айтканычы байке. Эми өз каалообуз менен келип такыр албайбыз деп атпайбы бияка? Эми айтпайт да байке, замандан коркот да айтканачы. Эртең эле ушулардын колуна келебиз ачык айтканачы. Ар кандай да биз келбейм деп кантип гарантия бере албайсыз да? Ошол байке. Канча кетти сизден? Кайненем берди, сураган жокмун канча экен деп. Аман эсен жакшы чыгып кетиңиздер эми. $200 сом күнүнө таап аткан киши ошол $100 же 2000 сом же 1000 сом бере албай калса, сиздин дарыгер кандай мамиле кылат? Мамиле баардыгына бирдей эле мамиле кылат деп ойлойсуз? Деп ойломокторгу мен толук эле ишенем. Чындык бу да? Ооба, чындык. Сиздер төрөгөн операция болгон аялдан аласыздарбы акча? Жок, эме ал сырттан келди да. Сырттан келсе акча алынабы? Жок, ал самопроизвольный выкидыш деп келди да. Выкидыш болгондо боюнда болгон үчүн выкидыш болуп атат да? Жок, аны неме? Не? Эже, токтосоңуз. Атыңыз ким? Сайрагүл. Жетекчи ким? Жетекчи бул жер отделениянын. Отделенияда азыр ушу бир эле врач болот мен. Сиз э? Муну эмнеге акча алып атасыздар? Бунуку мындай алдагы билбейбиз, это выкидыштер жүрүптүр да. Каерде көрсөтүлгөн? Жолдомосу жок келсе плат. Эч жерде көрсөтүлгөн эмес, жазылып турат. Көрсөтүлгөн нерсени эмне үчүн сиздер талап кылып алып атасыздар? Мен аны мен жазган жокмун, ал жерде жазылып турат. Эгерде жолдомосу бар болсо бекер деп жазылып турат. Жолдомосу жок болсо акча алынат деген барбы? Жолдомосу жок болсо анан акча алат деген жок. Жолдомосу бар болсо бекер деп турат. Жолдомосу бар болсо бекер, жолдомосу жок болсо анда төлөш керек. Мамлекеттик кызматкер ар бир мыйзамды буквасына чейин так аткарыш керек. Так аткарыш керек. Мыйзамда көрсөтүлбөдү, мыйзам жок экен бул боюнча деп акча ала беребиби сиздин логикаңызда? Мындай. Сиздин тууганыңыз турбайбы бул врач? Ооба, бир тууган агам болот, мен жашырбайм. Ошон үчүн барбай ишенип жүрөт окшойсуз дейм да? Жок, мен барсам деле болот. Ал мисалы больницалар боюнча мен бар элекмин үчүн. Кара бура, бака ата, бирок алар боюнча көйгөй. Мындай бир алишемдиктер, медициналык тейлөө сапатсыз, жакшы эмес акыбалда болуп атса, чара көргөнгө ыйгарымыңыз жол берет? Жол берет. Эркиңиз да жетет да, чынбы? Жетет, ооба. Ошол эркиңизди биз ишке ашышын каалайбыз. Таластын эли, сиздерге кайрылабыз. Төрөт баардыгы бекер. Төрөткө келгенден чыкканга чейин баары бекер.